neçe üret basa belgilep aytıp kelem. Dünya yüzündeki sanayileştirme mezgilinde elektromobillerden, ceke üylerden tartıp bütündöy şaharlarga çeyin akıllı teknologiyalardan armı küçöp çatkan maalda Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров бүгүн 8 июнда Жалабат облусундагы Камбарата ГЭС 1 курулушунун башталышына старт берди. Мамлекет башчысы башкаруу пультундагы кнопканы басып, андан кийин масштабдуу курулуштун башталышын билдирген жарылуу болду. Учурда инфраструктуранын даярдалган бөлүгүндөр 500 киловольт өлкөбүздө электр кубатына болгон муктаждык жуалгысы жакын жайгашкандыктан Камбарата 1 ГЭСи электр энергиясын бөлүшкөн. Экспорттоп келсек, бүгүнкү күндө импорттоп келебиз. Республиканын калкын кыш мезгилинде энергия Камбарата 2 ГЭС'нин эске албаганда келечекте өлкөдө электр энергиясын электөөнүн өсүшү канааттандырылат. Электр кубаттуулугун көбөйтүү миндети турушурат. Экспорттук потенциал камсыз калат. Суу башында туруп, Камбарата ГЭС электр энергиясын импорттоого Камбарата ГЭС каскадынын курамындагы бул жагынан алганда биз Кудай берген ырыскыбызды ал бийиктиги Кыргызстандагы электр кубатын өндүрүү мүмкүнчүлүктөрүн туура пайдаланып, элибизге туура жеткирүүгө куралган тосмонун жана орнотуу кубаттуулугу 1800 энергетика чөйрөсүндөгү көйгөйлөрдү коопсуздук кеңешинин жыйындарына алып чыгып 5,4 миллиард энергетика маселелери саатты түзгөн. Сыйымдуулугу 5,4 миллиард метр куб. Мамлекет жетекчилиги энергетикалык коопсуздукка жетишүүнүн курулуштун мөөнөтү 8 жылдан 10 жылга чейин коюлган милдеттердин тапшырмаларын аткарылышын ишке киргизүү туруктуу каржылуу болгон шартта 4 жыл. Өзүңүздөр билесиздер, буга чейин бизде чакан жана ири гидроэлектростанцияларды куруу мүмкүнчүлүктөрү болуп турса дагы, андай мүмкүнчүлүктөргө маани берилбей, маани берилсе дагы туура нукта пайдаланылбай келген. Энергетика эми өлкөбүздүн экономикасынын ишенимдүү тиреги болгон мөңгүлөр менен ири дарыяларыбызды энергетика жаатында артыкчылык катары туура пайдаланууну өнүгүүнүн Кыргызстанды электр кубаты менен эч көйгөйсүз толук камсыз кылууну жана экспорттоо потенциалын өнүктүрүүнү колго алабыз. Урматтуу мекендештер, кыргыз энергетикасынын келечектеги флагманы Камбарата 1 ГЭС'инин экономикалык көрсөткүчтөрү республикалык масштабка ээ. Камбарата 2 ГЭС'ин кошпогондо Кыргызстандагы энергетика булактарынын баары өткөн кылымдын 60-70 жылдары курулганы белгилүү. Бүгүнкү күндө биз жалгыз эле токтогул суу сактагычын карап олтурабыз. Акыркы 10 жылдан бери өзгөчө кыш мезгилинде электр кубаты көп колдонулган учурларда токтогул суу сактагычында мынча көлөмдө суу колдонулду, мынчасы калды деп сана аркап отуруп кыштан чыгып келебиз. Буюрса Камбарата 1 ГЭС'ин ишке киргизип алсак, Камбарата 2 ГЭС'инин толук кубаттуулукта иштешине мүмкүнчүлүк түзөбүз. Андагы 2-нчи жана 3-нчү агрегатты пайдалана баштасак, кырдаалдар министрлигинин Камбарата 2 ГЭС'инин жалпы кубаттуулугу артат. Жыйынтыгында бул эки маанилүү кесибибизди толук иштетип, кызматкери кармалганын 7 июнда Баш прокуратуранын басма сөз кызматы билдирди. Мекеменин маалыматына караганда 6 июнда жүргүзүлгөн териштирүүнүн натыйжасында мөөнөттүк негизде кызмат өтөп жаткан жоокерден табарсыгы жарылып, номер 4-чү ооруканага түшкөнү аныкталган. 7 июнда прокуратурага жабыркаган жоокерден атасы кайрылып, 1 июнда уулун прапорщик сабаганын билдирген жана анын арызынын негизинде кылмыш жаза кодексинин аша чабуу тууралуу беренесинин негизинде иш козголгон. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Беловодское аймагындагы аскер бөлүгүндө кызмат өтөп жаткан жоокер Бекзат Эсенбековдун сабалышына байланыштуу ишти аскер прокуратурасы иликтеп жатканын билдирген. Сабалган жоокердин жакындары интернет аркылуу кайрылуу жолдоп, укук тартибин коргоо органдарынан бийликтен жардам сурашкан жана келишимдик негизде кызмат өтөп жүргөн аскерлердин бири Эсенбековдон акча талап кылып, уртукмокко алганы айтылган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин орун басары Урматбек Шамырканов 20 жаштагы жоокерден табарсыгы жарылып, операция жасалганын азаттыкка арастап, аскер бөлүгүнүн тиешелүү аскер жетекчилеринин баары кызматынан убактылуу чектетилгенин билдирген.
Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жаш лидерлер долбоорунун катышуучулары менен жолугушту. Алар менен пикир алышууда жаштарды тилдерди үйрөнүүгө алга умтулуп, билим алуу үчүн күч үрөөгө чакырды. Белгилей кетсек, иш-чара эркин микрофон форматында өтүп, ар бир катышуучу аны кызыктырган суроолорун берди. Эң кызыктуу суроолордун ичинде Акылбек Жапаровту шыктандыруунун булагы катары эмне саналары тууралуу суроо берилди. Ал шыктандыруучу нерселер китептер жана менин неберелерим болуп саналат деди. Алар мага өсүүгө күч-кубат берет деп жооп кайтарды. Ошондой эле долбоор катышуучуларына билим берүү тутумун реформалоо жана таланттуу жаштарды колдоо боюнча пландары тууралуу айтып берди. Ой баарынан күлүк течелек, азыр ошо мына ой күлүк болуп интернет деген нерсе пайда болду. Ошо интернеттен баарын тапсак болот, бирок ошонун дагы жакшы жактарын үйрөнүшүбүз керек. Компьютер менен жакшы тил табышканды үйрөнүшүбүз керек. Мына 92% бүт дүйнө жүзүндө ачылыштардын баары тең бул англис тилинде. Тилекке каршы биздин убагыбызда орус тилди билсең эле жетишүү болчу. Жалпы республикалык тест түрлөрүнүн кошумча этабы 24-25 июнда өтөт. Билим берүү жана илим министрлиги 7 июнда билдиргендей, сынактар Бишкекте жана Ошто уюштурулат. Тест түрлөрүнүн негизги этабы 24-28 май күндөрү өткөн. Түрдүү себептерден улам ага мектеп жана коллеж бүтүрүүчүлөрүнүн айрымдары катыша албай калган. Кошумча сынакка катталуу 15-23 июнда жүргүзүлөт. Быйылкы негизги сынактан өтпөй калгандар кошумча тестирлөөгө катыша албайт. Манас айылы маданий-этнографиялык комплексин реконструкциялоо долбооруна ачык архитектуралык сынак жарыяланды. Бул тууралуу президенттин иш башкармалыгы билдирди. Буга чейин этнографиялык комплексти реконструкциялоо долбоору менен мамлекет башчы Садыр Жапаров таанышып, комплексти анын аталышына шайкеш келгидей кылып реконструкциялоо тапшырмасын берген. Концепция Манас эпосунун маданий жана тарыхый баалуулугун камтып, кыргыз элинин улуттук өзгөчөлүгүн көрсөтүп, Бишкек шаарынын жана бүткүл Кыргызстандын маданий мурасына айланышы керектиги белгиленди. Билдирүүлөр 2022 жылдын 5 июлуна чейин кабыл алынат. Байге фонду 3 миллион сомдун тегерегинде. Каражат демирчилер тарабынан бөлүнгөн деп жазылат билдирмеде. Калыстар тобунун курамына маданият министрлигинин, президенттин иш башкармалыгынын, архитекторлор союзунун, сүрөтчүлөр союзунун, скульпторлор, Бишкек мэриясынын өкүлдөрү жана башкалар кире турганы кошумчаланды. Россия, Кыргызстан жана Арменияга кеткен транспорттук каттамдарга коюлган чектөөлөрдүн бардыгын алып салганын Россиянын өкмөтү кабарлады. Бул боюнча тийиштүү чечим кабыл алынган. Буга чейин Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров жакынкы аралыкта транспорт каттамы жандана турганын убадалаган. Бүгүн 8 июнда Бишкекте футбол боюнча Азия кубогуна тандоо оюндарынын алкагында Кыргызстан Сингапур курама командасы менен беттешет. Оюн Дүлөн Өмүрзаков атындагы стадиондо кечки саат 20:00 башталат. Кыргызстандын улуттук курама командасы Азия кубогуна жолдомо үчүн F тайпасында Тажикстандын, Мьянманын жана Сингапурдун футболчулары менен беттешет. 2023 жылы өтө турган Азия кубогунун тандоо турнирнин матчтары Индия, Кувейт, Кыргызстан, Малайзия, Монголия, Өзбекстан өлкөлөрүндө уюштурулууда. Азия кубогунун тандоо оюндарынын акыркы баскычында 24 команда 6 тайпада ойноп жатат. Бул оюндардын жыйынтыгында тайпанын лидерлери жана экинчи орунду ээлеген 5 мыкты команда финалдык баскычка өтөт. Азия кубогу 2023 жылы 16 июндан 16 июлга чейин Кытайдын 10 шаарында өтөт. Урматтуу телекөрүүчү, акыркы сааттарга алынган жаңылыктар мына ушуларды түздү. Кайрадан амандашканча, сак саламатта калыңыздар.